Менин атым Бегимай, мен көк бөрү оюнун ойногонду жакшы көрөм. Ал Кыргызстанда көк бөрү ойноп баштаган алгачкы кыздардын бири. Бегимай өзүнүн артынан бул улуттук оюнга башка кыздар да кызыктырып келет. Алардын арасында анын сиңдилери да бар. Мен атамдын жана байкем аркасынан ээрчип жүрүп үйрөнгөм. Барбайсың деген убакта үйдөн качып кетип барып көрүп аттым. Кызыгып аттын үстүнөн көнүп аттым. Анан ошо аркаман эле мен да сиңдилериме ээрчип жүрдүм. Улак тартуу күч менен кайратты талап кылган оюн. Бегимай соц тармактарда видеолорун жарыялай баштаганда комментарийлерде уят, кыз бала үйдө эле отурбайбы деп жазгандар болгон. Бирок Бегимай үй бүлөсүнүн колдоосунун аркасында улантып жатат. Улак тарткан кыздарды мен көрө элек болчумун. Анан ушу Бегимай атка кызы тартып калгандан кийин азыр уже кыздарды колдоп калдым. Бактыбек байке кыздардын колдоо менен чектелбестен өзү да алардын макшык туруучусуна айланган. Ал үйдүн короосунда айылдагы балдар менен машыктырып, кээде башка айылдын кыздарын да чакырып, чыныгы улак оюндарын уюштуруп берет. Ал туура эле эми кыздардын оюну эмес, бирок кыздар өздөрү кызыгып атышат да. Бегимай өзү айткандай, түн ичинде көчөдө жүргөн жерибиз жок, анан ат минип жүрөбүз дегендей. Эчтеке деле болду, туура эле, мен жакшы эле көрүп атам. Мурун кыздардын улакка катышканына терс караган адамдар алардын оюнун көргөндөн кийин баалап башташат, дейт Бактыбек байке. Күздүн жазга чейин улак тартуу мезгили Бегимай менен сиңдилери үчүн эң сүйүктүү убак. Бул жылы алар өздөрү сыяктуу улакка кызыккан кыздарды көбүрөөк чогултуп, чоң оюн өткөрүүнү эңсеп жатышат. Бегимай сиңдилери менен коомдогу стереотиптерди сындырып, өздөрүнүн жакшы көргөн хоббиси менен алектенип келе жатышат. Эгер кыздарды колдогуңуздар келсе, лайк басып, комментарий калтырып кетиңиздер. Көрүшкөнчө.